Алакан алка коюңуздар, мына ушундай көз ирмемдер болду. Барып келишке, туугандар, кантип башталганын да көрдүк. Мен силерге эми китептерден берейин. Куранда канча сүрө бар? Оңойунан баштап туруп, анан биринчи кол көтөргөндөргө бара берем да. Алыңыз. 114 сүрө. Курандын жүрөгү деп кайсы сүрө айтылат, туугандар? О, Курандын жүрөгү деп Ясин. Ясин. Кайсыны берсем экен? Тандабай ага. Пайгамбардын тарыхы дейт. Ушу ортодон берейинчи. Алыңыз, азамат. Эң акыркы сүрө кайсы сүрө? Эң акыркы сүрө. А, бул жака да бар экен. Аралатып, аралатып. Ким? Көтөр. Кана? Кайсы? Ихлас сүрөсү. Ихлас. О, кайсы? Нас. Нас сүрөсү, азаматсыз. Алыңыз. Дагы бир суроо берейин. Сөзгө түшүнгөн жансыз нерсе бул эмне, туугандар? Сөзгө түшүнгөн жансыз нерсе бул эмне? Ким айтат? Жакшыраак приз берейинчи ушуга. Калың китептен берейинчи. Сөзгө түшүнгөн жансыз нерсе бул эмне? Ой, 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 аксакал туура жооп берди. Эң сөзгө түшүнгөн жансыз нерсе суу. Суу дейт, туугандар, суу. Жалгыз жерден кабылган. Суу ошол эле. Жакшы сөз да, жаман сөз да кабылган бул суу экен. Ошон үчүн молдокелер дем салганда эмнеге салат? Сууга салып. Сууга салып, ичип, жуунуп, тазаланып, ошонун таасири, туугандар. Аксакалга кол чабуу болсун, туура жооп болду. Бар болуңуз. Ыраазычылык билдирем. Урматтуу меймандар, экинчи сый тамак алдыңыздарга тартылды. Азыр эми ар бир адам жашоодо из калтырып өтүүнү насип этсин. Бул жашоодо из калтырып өткөн кандай жакшы, жакшы жактан албетте. Андыктан мен силерге Эркин Кайымовдун обонуна жазылган, сөзү Кубанычбек Бакиевдики, «Из калтыр бул дүйнөдө» деген ырды аткарып берейин. Силер тамак ичип алыңыздар, андан кийин так ачуу сөзгө чыгабыз. Из калтыр бул дүйнөдө, ансыз да өмүр кыска. Атыңды айтып урман, иштериң болсун нуска. Бар болуңуздар. Баарыбызга ошондой өмүр насип этсин. Урматтуу биздин таалайлуу болгон тага журт туугандар, келиңиздер, тамактанып болуп калдык болуш керек. Урматтуу биздин дасторкон жакасында отурган жалпы туугандар, Сапарбай тагабыз, Чыңгыз агабыз, Искендер агабыз, Улан тага, Алимбек, Алмаз, Алтынбек, Болуш, Данияр деген аталар, апалар жана башка аты аталган, аталбаган урматтуу тага журтка тиешелүү туугандар, келиңиздер, ак батаны мына ушул туугандардан алалы. Тага журт жамааты, толук кандуу келип бериңиздер, сөздүн кезеги сиздерден болсун. Азыр ушундай кайсары душман, кайгы ушундай, тамчы, тамчы, тамчы сүйгүнүм, таң алдында жетпей кыймылдым, сактаганча. Тага, жийин, бөлө деген туугандардын баары чыгабыз деги эле. Тиешелүү коноктор, баарыбыз толук кандуу келели. Кана, келиңиздер, урматтуу айымдар, мырзалар, туугандар, бүгүнкү тойго кош келиңиздер. Сиздер тага журт деп чакырып атабыз. Мынакей, уюштуруу топтун атынан тага деген таянар журт деп коет. Бүгүнкү жакшылыкка кош келиңиздер. Юбилярлар, биздин ажекелерибиздин алдыңыздарда турат. Анда куттуктап, ак бата, каалоо тилек айтыңыздар. Кимден баштайбыз, ата? Келиңиз. Бисмилла рахмани рахим. Бул урматтуу коноктор, куш келипсиздер. Каныбек, Сапия, силерге биринчи кезекте чын ден соолук, узун өмүр, бакыт, таалай каалайбыз. Ошо ажыга барганыңар, Алла Таалам ажы сапарыңарды кабыл кылсын. Балдарың сапарлары тынч болсун. Балдарың келечекте Кыргызстанды алга сүргөн жакшы жаштардан болушун Алла Таала насип кылсын. Кандай ой максатыңар болсо, ишке аша берсин. Балдарыңа рахмат, жакшы тарбия бергенсиң, ушундай уюштурганыңа терең рахмат. Тынч болгула, кандай ой максатыңар болсо, ишке аша берсин. Азаматсыз, ата, чоң рахмат. Келиңиз, аба. Бисмилля рахмани рахим. Алла Таалага мактоолор, шексиз чеги шүгүрлөр болсун, пайгамбарыбыз алейхисаламга салаваттар болсун. Мына бүгүн Алла Тааладан насип буйруп, бизде эже ушу жасаган умра амалдарын Аллахым кабыл кылсын, ойлогон ой максат тилегиңерди берсин Аллахым. Ушу балдардын, кыздардын, неберелердин, чеберелердин жакшы күндөрүн көрүңүздөр, тойлорду көрүңүздөр, ой максат талабыңыздарды берсин. Торполуу тоюңуздар дагы куттуу болсун. Баарыбыз ушу туугандардын атынан жакшы саламдарды айтабыз. Тойлор боло берсин, ийгиликтер болсун. Амин, амин, чоң рахмат. Апаларыбыздан, айымдардан ким сүйлөйт? Улуулатып эжем сүйлөйт окшойт, келиңиз. Сапияхан жезде, умраңыздар кут болсун. Эмне тилек максат кылсаңыздар, максат тилегиңерди Алла кабыл кылсын. Канат келин, силердин дагы укам 70 жаштык тоюңар менен куттуктайм. Баарыңарга ден соолук, узун өмүр, чың ден соолук, бактылуу карылык, неберелердин, уул кыздардын урмат сыйын көргүлө. Анан Канат келин, силерге дагы ден соолук каалайм, укам. Ушу укаларыма, сиңдилериме, ушу жездем менен эжеме жөнөткөн ушуларга чоң чоң рахмат айтам. Силерди дагы уул кыздарыңар ушу өзүңөрдөй кылып умра сапарына жөнөткөнгө Алла насип кылсын. Мына 70 жашыңар дагы кут болсун, ден соолугуңар чың болсун. Мындан ары бактылуу карылык каалайм. Чоң рахмат, апа. Бул жакта биздин бөлөлөштөр келди. Анан бөлөлөр, ким сүйлөп коет сиздерден? Эже, келиңиз. Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, урматтуу меймандар жана бүгүнкү күндүн себепкери жезде, тайэже, сиздердин 70 жылдык мааракеңиздер кут болсун, кылып келген зыяраттарыңыздар кабыл болсун. Мындан аркы жашоодо да ден соолук каалайм, уул кыздын урматын, небере чеберелердин тоюн көргөнгө насип кылсын Аллахым, эки дүйнө бактылуулугун буйрусун. Амин, айтканыңыздар келсин. Бул жак кошулат, калгандар кошуласыздарбы? Баарыңыздарга жакшылык тилейбиз. Умра, ушундай тойлор, юбилей тойлор насип эткен болсун. Жүрүңүздөр, анда куттуктай берсеңиздер болот. Белек бекчектерди берип, той ээлерине жолугуп өтсөңүздөр болот. Сиздерге чоң рахмат. Тумардай көкүрөккө сыймык толуп караймын, көп кыйналып жакшы бир үй кургандай, эй, көп кыйналып жакшы бир үй кургандай. Сүйүүм агат мели мели деген суулардай, айбаттанат көлдө сүзгөн куулардай, таттуу сайрап элжиретип сезимди, таң алдында үн алышкан улардай, эй, таң алдында үн алышкан улардай. Бул дүйнөдөн ачкан менин үнүмдү, жарык кылган көдөндөгү түнүмдү, сенин гана аман жүргөн караның, мен сен үчүн даңктап ырдайм сүйүүмдү, эй, мен сен үчүн даңктап ырдайм сүйүүмдү. Сенин гана аман жүргөн караның, мен сен үчүн даңктап ырдайм сүйүүмдү, эй, мен сен үчүн даңктап ырдайм сүйүүмдү, эй, мен сен үчүн даңктап ырдайм сүйүүмдү. Сүйүүм тура жердин кени тургандай, мойнумдагы ыйык аят тумардай, көкүрөккө сыймык толуп караймын, көп кыйналып жакшы бир үй кургандай, эй, көп кыйналып жакшы бир үй кургандай. Сүйүүм агат мели мели деген суулардай, айбаттанат көлдө сүзгөн куулардай. Кайра дасторкон жакасына келебиз, урматтуу тага журт жамааты. Тамактанабыз. Мен дагы бир аманат бар, ошону жеткирейин. Кана, келиңиздер, бери белектерди беребиз, орун алабыз. Үн алышкан улардай. Бул дүйнөдөн ачкан менин үнүмдү, жарык кылган көдөндөгү түнүмдү, сенин гана аман Рахмат. жүргөн караның, мен Каныбек ата, Сапия апа, кетпей турасыздар, ошол жерде бир мүнөткө туруп турасыздар, э? Чынар айым бул жерде экен. Динара айым Москвада, э? Москвада. Динара, кызыңыздар, аксакал, куттуктап алыңызчы. Рахмат. Рахмат. Динара кызыңыздар Москвадан атайын куттуктоо жөнөттүр. Өзү келе албаса дагы онлайн катышып атат. Мына жерден камерадан көрөт. Ошол Динара айымдын аманатын сиздерге алып баруучу окуп берсин деп суранган экен. Мен сиздерге ошол куттуктоосун жеткирип коеюн, урматтуу ата, апа. Динара айымдын куттуктоосу. Ата энем аскарым, сыймыгым, ажылык болуптур сыйлыгың. Арбак биз үчүн жан үрөп, өтүптүр жаш күнүң, жаштыгың. Ата энем, маңдайда багымсың, канча ирет бап эстеп жалындың. Бул кезде бапырап баарыбыз бактылуу үй бүлө табылдың. Небере эркелеп алдың да, балдардын урматын көрдүңөр. Уул кыз чыгарып үйлөнтүп, ар бирин өзүнчө бөлдүңөр. 50 жыл болуптур билинбей баш кошуп тирилик кылганга. Бир жашап, бир иштеп, бир жерде бактылуу жашоо, эх, жыргалда. Турмушта тең көрүп жакшысын, балдардын тилеген бактысын, атаке, апаке, силерге тилеймин карылык бактысын. Бул күнү толкундап турабыз, эх, сонун, керемет, жакшы күн. Узак жашап, өмүрлүү болуңуздар, оорубай ден соолукта жүрүңүздөр, уул кыздын урматын көрүңүздөр, көрккө бөлөп жүргүлө төрүбүздө. Ыраазыбыз силерге, ата, апа, бар болгула ар дайым сыйыбызда. Сиздер менен ар дайым сыймыктанып, баш ийип таазим кылабыз биз сиздерге, деп Динара айымдын куттуктоосу, туугандар. Бир кол чаап койсоңуздар. Бул гүлдесте сиздерге аманатыңыз буюрса толугу менен жетти деп ойлойм. Мына ушул куттуктоо баракчасын сизге берейин, көкүрөккө катып жүрүңүз. Бар болуңуз, аман болуңуз. Кандай сонун, э? Чоң рахмат, бар болуңуздар. Момундай жакшынакай белектер бар экен, туугандар. Баягы тойдун маңызы, мазмунуна жараша, тойдун форматына жараша мен жүргүзө берейин. Эми бүгүн тарактатып бийлетпейбиз. Олтурган жерден ырдайсыздар, могу белектерди аласыздар. Кантип? Мен азыр экранга ырдын тексттерин чыгарам. Ал ырды сиздер окуйсуздар дагы, обончу болосуздар. Ким обонун туура жаратат, балким, өзүңүздөр нахаду мындай бир обон токуп коюшуңуздар мүмкүн. Сиздер билген эле ырлардан аралаштырып берейин. Дал ошол тексттерди ким туура таап ырдап коет, окуп туруп эле ырдап коесуздар, белектерди ала бересиздер. Анда биринчи текстти көрсөтөбүз. Бул кайсы чыгарма болушу мүмкүн, кимдин чыгармасы болгон? Обонун таап ырдап коюш керек. Барбы билгендер? Билгендер болсо, кол көтөрөсүздөр, белегимди көтөрүп алып барайын. Бул кайсы чыгарма? Олтурган жерден эзебиз. Энелер окшойсуздар, э? Кеттик. Бирок мезгил өткөн сайын арылап, тетир карап буруласың арыба. Азап тарттым, арман күчүп жүрөмүн, эй, жүрөгүмдү үмүт менен дарылап. Браво! Кимдин ыры? Рыспай Абдыкадыров дейт. Азаматсыз, апа, белек сизге. Мына ушундай. Кийинкиси, бул кайсы чыгарма? Эзип коюш керек, майын чыгарып ырдап коебуз. Ана, баары билгендер. Кайсы чыгарма бул? Барбы билгендер? Ой, мына ушу жаш балдарга да. Атың ким? Адилет. Адилет, кара, ырдайсыңбы? Ырдабай эле. Жок, ырдын шарты ушундай, ырдап коюш керек обону менен. Кеттик. Катарлаш барып баратсам, кармасам деймин колуңан, капилет анан адашып калбасам деймин жолуңан. Жаныңан артык жан адам, жырдалым сенсин, махабатым ай, махабатым эй. Улантысы кандай эле? Дири. Дири. Ким менен келдиң тойго? Апам менен. Апаңа бересиң, сүйүнүп калат. Приз, азамат. Жакшы экен, айчы. Давай, балам, ырда дейсиз, белек аласыз. Кийинкисин берчи дагы, кийинкисин өткөрүп жиберебиз. Следующий дагы бирди өткөрүп койсоң. Буга мен мынау призди берейин. Барбы билгендер? Суктанып караганың, көңүлдү баалап аяганың. Бул жактагы эжелеримен барып көрөйүн. Жакшы отуруп атасыздар бүгүн. Суктанып караганың, көңүлдү баалап аяганың, андагы мамилеңди мен кимден таба аламын? Ой баскан санааларың оорутуп жүрөк жараларын. Ким ырдайт? Мирбек Атабек. Азамансыз, жин туугандар. Бар ушуну билгендер? Кана, апалар, тагашып көтөрдү. Алыс араңан, ата журтум кетпей санамдан, акыл айтып, асыл кеп айткан аталардын кебин сагына. Ким ырдайт? Жолдубай, эй, Керим Турапов. Керим Турапов. Азаматсыз, тага жор жамаат, азаматсыздар, бар болуңуздар. Сапарыбызды улантабыз. Ушундан эле эми мындай кылайын: сиздерге орусча тексттер чыгат. Орусча тексттер, сиздер моментально кыргызчага которосуздар, кыргызча ырын ырдап коесуздар. Кийинки беректерибизди беребиз. Орусча балким адаштырып жазып коюшубуз мүмкүн, туугандар. Сиздер болсо туура табышыңыздар керек. Окутабыз. Бул кайсы чыгарма? Өзүндү улам челкилеп такти такти. Токтоңуз, каерде такты такты деп турат? Кара, жок, ымыр чымыр деген сөздөр бар ал жерде. Ага, ымыр чымыр деген бар. Жамгыр төктү дегенби? Жок, ал эмес, ал эмес. Ымыр чымыр деген сөздөр бар. Бир куплет ырдап койсоңуз, жакшы болот. Жамгыр төктү. Жок, жамгыр төктү эмес. Мына агам бир болсо тапты. Туугандар, таптыңыз, отурган жерден ырдап коесуз. Кеттик анда. Таптым биле. Жайлоодо өткөн өтөт дыбыр дыбыр, жүрөгүм эмнегедир ымыр чымыр. Эй, баракелде, баракелде, аксакал, э, аксакал, унчукпай отурган экенсиз да. Э, кана, тапсынчы баары деп. Азамат тербиз берейинчи. Кана, ким ырдайт мына? Кайра барайын ошол ушул. Дагы өзүңүз жайлайт окшойсуз, аксакал. Барат окшойм чындап эле. Жок, мындай экен, буларда тактика башкача экен: айымдар чакырып берет экен, аксакал ырдап коет экен. Көрдүңүздөрбү? Кеттик, бир ушул эле жерин ырдап коюңузчу. Коем. Апам жапкан ымамды сагынам. Керим Турапов. Эми мындай кылалы, улантып коелу. Түндүгүнөн түтүн булатып. Апам жапкан нанды сагынам. Үйүр үйүр жылкы айдаган. Атам жүргөн жерди сагынам. Ай, жаныңан! Мына приз ага. Азыр дагы келем сизге. Ошол жерде приз түгөнгө чейин деле келе берем сизге. Таба бериңиз. Тупой, а ты еще тупее дейт. Кана, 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 агам. Мен мококмун, мококмун, кантейин, сен да экенсиң, экенсиң анчейин. Өзүң барып көрбөсөң, мен кантип каш көз серпейин? Ай күйдүрүгүм, ай күйдүрүгүм, ай күйдүрүгүм, кантейин? Туурабы? Туура, туура, аксакал. Эй, кийимдин көркү оймодо, жигиттин көркү мойлодо дейт го. Мойлошот. Ага, бул белек сизге. Мына элдик ырда бул, туугандар. Өткөндө бир тойдо көрсөтсөм, мынтет: мен каңгир баш, сен каңгир баш дейт. Сөзмө сөз которуп таштап атпайбы. Барбы дагы? Көрсөтөлү. Бул кайсы чыгарма экен? Кара, бар ушуну келтирип кое тургандар? Ошо сиздер ырдасын деп аткам да, ага. Келиңиз, сиз бакыйып бир ырчыдай көрүнүп атасыз мага. Кеттик. Издейм сени арасынан элдердин, эң бир кооз гүлдөрүнүн эрлердин сен аламга издөө үчүн келген жаралсам мен аламга, мен аламга дайым сени издөө үчүн келгенмин. Ай, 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 эсип эле салды. Эй, эмне деген адамдар бекинип олтурат, эй, караңыздарчы. Өзү кыргыз аябай таланттуу келебиз, ушу уялчаак жагыбыз бар да, тартынып отура беребиз. Рахмат, сапа. Хан куда кудагыйларыбыз келип отурат. Бул жагы Ысык Көл, Бишкек жана башка Кыргызстандын төрт бурчунан келген куда кудагыйлар жамааты бар. Ушул жамааттан каалоо, тилек, ак батаны улантып берели. Кана, келиңиздер, урматтуу Тургун ага, аксакал, Гүлгакы апабыз баштаган, Салия апабыз, Сапия апабыз баштаган, Дүйшөн ага, Бурул эжебиз, Нурмухаммед мырза, Муккадам эжебиз баштаган куда сөөктөр, баарыңыздар келиңиздер, урматтуу кудалар жамааты, чогуу чыгабыз. Удап койду, так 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 деп атыпчы. Ага белек бербесе болбойт, ага, азаматсыз. Бирок ырдап башка болсо деле туурабы, азаматсыз. Аракет үчүн келиңиздер. Кошуп үмүт сүйкүмдөнүп жулбадым. Эки үч кадам алдыга жылабыз, келиңиздер. Аркаңыздардан кызматкерлер өтө албай калат. Урматтуу куда кудагыйлар, кош келиңиздер. Кыргызда баарыбыз билебиз, моюндайбыз, сыйлашып келгенде эң кадырлуу бул куда кудагыйлар болот экен. Андыктан сыйлашып келген биздин хан куда кудагыйларыбыз келип отурат. Маареке, кош келиңиздер. Сиздердин дагы ак бата, каалоо тилеңиздер. Биз күбө бололу. Кимден баштайбыз? Аксакалдатып микрофон суна берели. Ага, келиңиз. Ассалому алейкумдер, чексиз шүгүрлөр, чексиз тоолор болсун. Куда кудагый, 70 жыл мааракеңиз кут болсун. Небере чөбөрөлөрүңөр алдында болуп, тоюңар кут болуп, барып келген ажылыгыңар кут болсун. Жакшылык болуп, ушу ар дайым той болуп, небере чөбөрөлөрү болуп, той узатып эле жүрүп, ар дайым ушу жүзүңөр жарык болсун. Амин, айтканыңыз келсин. Кийинки сөздү кудалар, келиңиз. Салам алейкум, коноктор! Каныбек байке, Сапия эже, ушу жакшы ниет кылып, умра сапарына барып кылган зыярың кабыл болсун, өзүңөр ден соолугуңар чың болсун, мына үй бүлөңөр кут болсун, бактылуу каардык каалайм. Рахмат, кудам кошулат экен. Апаларыбыздан, алыстан келген кудагыйлардан кана уланталы, келиңиз. Куш келипсиздер, урматтуу баардык туугандар. Куда кудагый, ушул ажы сапарыңыздар, умра сапарыңыздар куттуу болсун, Алла Таалам кабыл кылсын. Ушул 1000 жылдык куда болойлу. Бизге жаркыраган Чынара кызыңызды тарбиялап бергенсиз. Ушул Чынара өзүнөн көбөйүп, балабыз менен бактылуу болсун. Ушул барып келген мына Канат уулуңуз дагы умрасы, келиниңиздин дагы умрасы кабыл болуп, 70 жылдык маареке тоюңуздар куттуу болсун, 100 жашка чыгыңыздар. Алла Таалам эки дүйнө бактылуулугун берсин. Баардык тууган урук менен, небере чеберелериңиз менен аман болуңуздар, куттуу болсун. Чоң рахмат. Дагы апаларыбыздан, келиңиз. Ассалому алейкум, туугандар, куда кудагый, ушу 70 жаш торколуу тоюңуздар кут болсун, ажылыгыңыздар байсалдуу болсун, кут болсун. Эми чоң ажылыкка барыңыздар, фарзын жасап келиңиздер. Өмүрүңүздөр узун болсун, ден соолугуңуздар чың болсун, эч качан оорубаңыздар, дайыма жаркырап жайнап жүрө бериңиздер. Мынакей, бүгүн ушу биздин балабыз Марат менен Нурия дагы чоң кызмат кылып атышат. Ата энесин, агасын, жеңесин дагы тосуп алып, бир туугандары менен ушу чогуу сиздерге бата алып берип атышат. Ушу балдарыңыздын баардыгынын тең өмүрлөрү узун болсун, ден соолуктары чың болсун, ойлогон максаттары бийик болуп, ошолорго Аллахымдын жардамы тийип, баардык ой тилектери аткарылсын. Ошого тилектешпиз. Чоң рахмат сизге. Дагы барбы же кошуласыздарбы? Жарайт, макул. Тойлордо катташыңыздар, аман болуңуздар, бар болуңуздар. Кош келипсиздер дагы бир жолу. Кана, куттуктайбыз. Белектер болсо берип, биздин дагы белектер бар, апа, ошо белектерди дагы ыйгарып алсак болот. Кана, келиңиздер кудагыйларга. Ооба, кудагыйларга ыйгарып алалычы. Алыңыз, кудагыйлар. Жаштык кечтин салтанаты бульвары. Биздин куда кудагыйларыбыз мынакей алыстан, жакындан келип олтурушат. Сиз жана каерден келдим дедиңиз эле? Бишкек. Бишкек. Мынаны кошо сизге берейинчи. Мунун ичинде Куран. Сиздин сыртыңыздан карап туруп эле ушуну бергим келди да. Сизге илим алып келген китептерден болуп берсин. Бар болуңуз, апа, көп жашаңыз. Кана, келиңиздер, белектерди берип куттуктап орун алалы. Баарыңыздарга амандык тилейбиз. Сага теңдеш таппадым, саймаланган жашыл ыраң жашарым, сергектентип баары жашка дем берген, сүйүү толкун сулуу көчөм бульварым, сергектентип баары жашка дем берген, сүйүү толкун сулуу көчөм бульварым, сансыз өмүр ырахатка бөлөнгөн, сыйлык болгон сулуу али бульвар. Сыртта жүргөн меймандарды чакырып алабыз, анткени ысык шорпо келди. Шорпо ичебиз, урматтуу коноктор. Сыртта жүргөн конокторду чакырып алсак жакшы болот. Келиңиздер. Сансыз өмүр ырахатка бөлөнгөн, сыйлык болгон сулуу али бульвар. Алдыңыздарга шорпо тартылып атат, аны да ысык ысык ичиңиздер. Ар бир тамак тартылганда мен мүмкүнчүлүккө эмне экен? Беш бармак турбайбы шорпо деп. Беш бармак жеп алыңыздар. Беш бармактын үстүндө дагы бир чыгарма аткарып берели. Сыртта жүргөн туугандар, келиңиздер тамакка. Тамакка келебиз. Анан биз катар-катар бул жерден кара сөгөт туугандар олтурат, аяш энелер, кошуналар отурат, катар-катар сөзгө чакырып беребиз. Элет жеринде жашаган адамдарга бир таасирлүү ыр бар эле, урматтуу меймандар. Максат Кулуев деген төкмө акыныбыз, дастанчы агабыз бар. Ошол инсандын «Жөнөп алам» деген чыгармасын аткарып берип коеюн. Сиздер болсо тамактын үстүндө калыңыздар. Жөнөп алам, сен чоңоюп айыл журтка барып кел. Айыл апа кандай жатат, бер кабарын алып кел. Чоң атаңдын коро жайын чөп баскандыр делчи эле. Чалдын сөөгүн бир агартып, чары тарагын чабып кел. Айда балам жылкыны ата баба журтуга. Калың андырда өзүмдү жайгап кел. Мен кеткенде минген аты аза тартып бош эле. Чоң атаңдын маңысына чардар атын байлап кел. Айда, балам, жылкыны ата баба журтуна. Аттын өртүп, атаны бир жанысын ыркына. Таңды тоскон кымыз менен, кыргыз элем, кырдагы. Тулурмадай тулуп кезип төгүлдүңгү турмушта. Жети атаң баскан жер, жетисинин жаткан жер. Мени тартпай, чоң атаң тарт, журт таштабай кыргыздар. Жөнө, балам, сен чоңойдуң, Кара Сөгөткө барып кел. Барып алыңыздар. Чоң рахмат. Урматтуу меймандар, аяш энелер жамааты олтурат бул жакта. Аяш энелер, аксакалдар бар экен, келип коюңуздар. Андан соң Кара Сөгөт туугандар уюму даяр болуп турасыздар. Жалпы эле аяш ата, аяш энелер, каалоо тилек сиздерден болсун. Баарыңыздар чогуу чараң келип, ак батаңыздарды берип, Салкын апабыз, Татка апабыз, Калыс апа, Айша апабыз, Мастур апаларыбыз жана башка жалпы аяш энелер жамааты келип койсоңуздар. Атабыз Каныбек ата, келиңиз. Ата, келиңиз. Достор келди, достор. Аяштарыңыз келди. Калган меймандар, тамактанып турабыз. Тамагыңыздар даамдуу болсун. Кош келиңиздер. Бүгүн досубуздун жакшылыгы, кубанычы, сүйүнүчү деп келип отурасыздар. Аксакалдатып кимден баштаса экен, кана? Аталар, а? Ассалому алейкум, бүгүнкү ушул тойдун күбөлөрү, бүгүн досубуз, аяшыбыз Сапия ушул умра сапарына барып, ушунча элди чогултуп, дасторкон жайып, ушундай бата кылып, той кылып, той берип атат. Эмне дейбиз эми? Досум Каныбек, аяшым Сапия, барган сапарыңар кабыл болсун. И аяш уулум, аяш келиним, силердики дагы кабыл болсун. Ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун. Ушул балдарыңардын пешенесине, ушулардын башына баш көз болуп, үйлөрүнүн төрүндө жакшы карылыкты сүргүлө. Ошондой эле 50 жылдык алтын тоюңар менен, 70 жылдык юбилейиңер менен баардыгын чогултуп, мына неме кылып, эл чогултуп, неме кылып отурасыңар. Бүгүнкү айтылган сөздөрдүн баардыгы кабыл болсун, досум. Каалаган максатыңар, каалаган ойлоруңар баардыгы ишке ашсын. Дайым ушундай жакшылыктарда, тойлордо, ушундай бол неме, жакшы мероприятияларда чогуу жүрө бергиле баардыгыңар. Ушу балдарыңардын убайымын көргүлө, төрүндө ушу мейман болуп, ушулардын сый урматын көрүп, эми дагы бир 100 жылдык юбилейиңерде ушундай чогуу той өткөрүп, неме кылалы, а? Чоң рахмат, аксакал, бар болуңуз. Аяш энелер, келиңиз. Кымбаттуу, урматтуу акам Каныбек ака, Сапия, ушу балдардын урмат, кыздардан кымбаттыгын ушудан сезип, жакшы ыйык жерге барып келдиңер, ажыңар кабыл болсун. Мени санатыңарды ушул жака адаштырып келдиңерби? Бала чакаңар баары өмүрлүү болсун, ака. Балдардын урмат сыйын көрүп, тең ушундай болуп. Балпайган байбиче, бактылуу карылыкта доор сүргүлө. Өмүрүңөр узун болсун, келечегиңер кең болсун, бала чакаңардын ызат сыйында, төрүндө жаркылдап жүрө бергиле. Ой, рахмат, апа. Ким? Дагы бир апабыз. Бисмилла рахмани рахим. О жараткан Аллахым, о жараткан Аллахым, баардыгыбызды жүздөштүрүп, көрүштүрүп отуруп, жедирип ичирип тойгозгон Аллахымга чексиз шүгүрчү жана ыраазычылыгыбызды айтабыз. Ошону менен бирге бүгүн аяшым Каныбек, досум Сапия, умраңар кабыл болсун. Ошол жерде каалоо тилектегине кандай дуа тилек кылсаңар, ошо дуа тилегиңердин баардыгы кабыл болсун. Ошо силерди жөнөткөн балдарыңардын дагы өмүрлөрү узун, ден соолугу чың болуп, Кудайым мындан да чоң ажылыктарга жөнөткөнгө силерге насип кылсын. Ошо менен бирге бүгүн Сапия досум, 70 жылдык юбилейиң кут болсун. Өмүрүң папандын арчасындай узун болсун, көңүлүң папандын ак бурасындай тунук болсун. Кудайым, эмне тилек кылсаң, тилек максатыңарга жете бергиле. Ушул жерде отурган баардыгыбызды Алла Таалам ошол жака чакырганга насип кылсын. Омин, омин. Омин, айтканыңыз келсин, периштелер омин десин. Калгандар кошулат окшойбуз, баш ийкеп калышат апалар. Чоң рахмат сиздерге, куттуктайбыз. Досуңуздарды колун кармап, кучактап өтөбүз, жуксун, жуксун деп өтөбүз. Кана, келиңиздер. Ырысым ырыскымда сенин менен го, сенин менен го. Күлкүсү балдарымдын сенин менен го, бактылуу көз ирмемдер, бактылуу көз ирмемдер сени менен го. Ак сүйүү менен алган жубайым сен, ак тилек менен убайым тартарым сен. Ак үйүмдүн күнү, Кудай кошкон айым сен. Кара Сөгөт уюму деп бул жерде Топчубай аксакал баштаган жалпы туугандар отурат. Келиңиздер, жамаатыңыздар менен кийинки сөз сиздерден болсун, урматтуу жалпы коноктор. Кара Сөгөт уюму чыгып, сиздер дагы ак бата, каалоо тилек айтып коюңуздар. Кара Сөгөт уюму келди. Той ээлери өз ордунда. Урматтуу агаларым, аталарым, бүгүнкү мааракеге кош келиңиздер. Куттуу болсун, жугуштуу болсун. Келиңиздер, анда куттуктайбыз юбилярларды. Ассалому алейкум, урматтуу бүгүнкү ушундай шаңдуу, салтанаттуу өтүп жаткан ак тойдун коноктору, кушубак кутман күнүңүздөр менен! Бүгүн Каныбек акамдын үй бүлөсүндө кош майрам, 3 жылдык майрам деп койсок да болот. Анткени Каныбек ака менен Сапия эжемин 50 жыл бирге өмүр сүргөн 50 жылдык алтын тою. Экинчиден, Каныбек ака менен Сапия эжемин мусулманчылыктын ыйык парздарынын бирин аткарып, умра сапарынын амалдарын аткарып келген күнү. Үчүнчүдөн, Сапия эжемин, алтындай болгон эжемин 70 жаштык юбилейи, чоң мааракеси. Ушундай кубанычтуу күнүңөр менен, тоюңар менен, салтанат кечеңер менен Кара Сөгөт уюмунун артында турган жигиттердин атынан чын жүрөктөн кызуу куттуктайбыз. Каныбек акам биздин Кара Сөгөт уюмунун эң аксакалы. Кара Сөгөт уюмун баардыгы жакшы билишет. Элибизге кызмат кылып, мектеп салганда, мечит салганда, жол курганда чоң иштерине аралашып жүрөбүз. Ошондо Каныбек акам батасын берип, бизге насаатын айтып, биздин уюмдун төрүнүн көркү болуп жүрөт дайыма. Ошол менен биз Каныбек ака менен сыймыктанабыз. Дагы узак, 50 жылдык эмес, 60 жылдык алтын той, бильярд тойлорду дагы өткөрүңүздөр. Сиздерди ушул умра сапарына, Сапия эжем айтып атат, балдарым ушундай кылып жиберип, сюрприз кылыптыр, капыстан эле барып калдык деп. Эң негизгиси, ошо сиздердин алтындай болгон балдарыңыздардын иш аракети ол. Негизгиси, Аллах Таала сиздерди ошол сапарга чакырыптыр. Ошон үчүн барып, зыяраттарды кылып, элге, журтка, бизге, туугандарыңыздарга, бала чакаларыңыздарга ошол жерден дубаларды алып келдиңиздер. Ошолорду баардыгын Алла Таалам кабыл кылган болсун, зыяратыңыздар кабыл болгон болсун. Ал эми ушул балдарын мен аябай жакшы, биз жакшы билебиз. Канат, Марат кайсыл жерде болбосун ата энесин колдоп, жөлөп жүрүшөт. Ошо балдарыңыздын дагы максат тилектери орундалсын. Кийин ушу балдарыңыздын дагы небересин, чеберелеринин тойлорун өткөргөндө ушундай сиздер тойдун көркү болуп жүрүңүздөр. Ушу салтанатыңар, тойлоруңар той болуп улана берсин. Ал эми ушул жерде жакшы ниет, каалоо, тилек айтам деп келген биздин жамаат, баардыгыңыздарды умра сапарына Алла Таалам чакырган болсун. Чоң рахмат. Топчубай, аябай жакшы сөздөр болду. Айрыкча үч илтикти бир сиз айттыңыз да. Азаматсыз, бар болуңуз, аба. Дагы сүйлөй тургандардан келиңиз, ага. Ассалому алейкум, урматтуу алыстан, жакындан келген меймандар, коноктор! Мына Кыргызстандын бүт алыскы чөлкөмүнөн келгендер бар экен, кудалар бар экен. Эми бул жерде себепкер ушу Каныбек ака, сиз, анан Сапия эже, сиздер болуп атасыздар. Ден соолугуңуздар чың болсун, өмүрлөрүңүздөр узун болсун. Ушул эле эми ажылык тоюңуздар кулук болсун, ажылык сапарыңыздар байсалдуу болуп, ушинтип тынч аман барып келиштин өзү чоң иш. Ошо тынч барып келиштин өзү чоң иш. Эми мындан буяка калган өмүрүңүздөрдө дайым жакшылыктардын үстүндө, балдарыңыздардын, неберелердин сыйы урматын көрүп, бай байбиче болуп, төрдө бата берип жүрүү насип кылсын. Анан 70 жылдык юбилей боюнча, 70 жыл деген бул өтүп кетет экен да тез эле. Бул 50 жыл жашаганыңыздарга 50 жыл болуптур. 50 жыл деген бир жигиттин өмүрү, бир жигиттин өмүрү да. Анан дагы бир нерсе айта турган, бул ушу бай байбиченин бир юбилейи болгон, бул чамда болот да, алып барып түшкөн, туурабы? Жок деген эми мындай болуп калат да, бул тагдыр, насип болуп, бирөө жок болуп калат да. Бул жерде мына экөөңүздөргө тең насип кылып, ушул юбилейди көрүп атасыздар. Мындан кийинки жакшы күндөрдү да тең көрүңүздөр. Үй бүлөңүздөрдө дайым жакшылык болсун, бактылуулук болсун. Жакшы сөз болду, маанилүү сөз болду. Ага, келиңиз. Саламатсыздарбы, туугандар, Кара Сөгөттүк туугандар! Мына артыбызда турган баардыгы эле Кара Сөгөттө Каныбек аканы ээрчип эле чоңойгон жигиттербиз. Каныбек аканы тай минип алып, бизди тай менен кууп, багына киргизбеген ушу Каныбек ака бүгүн 70ке чыгыптыр. Себеби дегенде, ошондо бир эле багы бар эле, Бектемир абанын багы. Ылдый барсак, Кубаныч деген Сейиттер бизди урат эле, келбегиле бу жерге деп. Биз өрүп эле уурдайт элек. Каяктан келе жатып десеңер, Бөрүдөн. Бөрүдө 52-жылдан баштап 80-жылга чейин эле Бөрүдө окудук да. Сегизинчи класс эле барат элек, эшектерибизди алып барып, Мамат жездем эле Сапия эжемдин атасынын үйүнө баардыгын байлап коет элек. Эжебиз бар эле анда, Сапия эжем турмушка чыккан. Тиги сиңдилерин көрдүм дагы, сиңдилери бар эле, бизге чай кылып берет эле, оокат жейт элек, чай ичет элек. 9-10-класста Бөрүдө Федоров мектебинде Кара Себеттин 50% эле окуган туугандар. Баягы жогоруда айтып кетти Калмамат, булар өтө жакшы семья, эже деймин деп. Мен дагы азыркы күнгө чейин Сафия жээниме эже деймин. Булардын үй бүлөсү татыктуу, кайынбагы, ашы, көшү жана акканттары болчу эле. Эми тааныбагандар тааныса керек, азыр мактап коеюн. Ал эми Каныбек ака менен бирге чоңойдук, бирге өстүк. Азыркы күндө Кара Себеттин жаштарын, ошол жердеги аттуу баштыларды чогултуп, булар көпчүлүк. Каныбек акам биздин устатыбыз. Каныбек ака эмне десе, ошону угабыз. Каныбек акамдын ошо уулундай, баласындай, кызындай болуп калганбыз десек болот. Урматтуу туугандар, мына эми жогоруда Каныбек акам мына 70тен жогору болсо керек. Мейли, ушу жашыңыз куттуу болсун, мындай жаштан дагы эки эсе жашаң. Ошондой эле Сапия эжем. Ошо ажы умрага барып келипсиз. Мындан жогорку умраларга барың, жогору жактарга барың. Жүргөн жериңер мындан кийин Италия, Франция, Германия жана баягы Калмамат айтмакчы, Ысык Көлдүн көркү болсун. Менин силердин үй бүлөңөргө небереңер дайыма кызыңар кыздуу болсун, уулуңар уларлуу болсун. Ошондой эле менин каалоорум үй бүлөңөргө арчадай узак өмүр, ак кардай кубунак көңүл, майтарылбас махабат, кажыбас кайрат, келечекте кең пейил, жакшы максат, жакшы ой, дүйнөдөгү эң кымбаттуу жыргалиндей нерсени каалап кетет элем. Жыргалды өзүм окутканмын, агай мен боламын. Вот, рахмат. Е, баракелде, сиздин образыңыз башкача турбайбы, ага? Рахмат. Сапия апабыздын сүйүнгөнүн караңызчы, кандай сонун. Жаш кезди бир эстетип койдуңуз. Бар болуңуздар, жакшылыктарда катташканга насип этсин. Белектер болсо берип, куттуктап өтсөңүздөр болот. Сиздерге чоң рахмат. Кайрадан экранга келип койсок, экранга көңүл бөлөбүз азыр. Приздерди дагы узатайын келген конокторго. Шылтоо менен, суроолор жооптору менен чыгат. Ким туура табат, белектерди ала бермекчи. Эми бүгүн зыярат кылып келген ушул жакшылык ээлери ошол Мадина шаарынан, Меккеден көптөгөн азык алып келди. Ошон үчүн сиздерге ушундай таризде мындай программаны жүргүзүп атабыз. Азыр мындай бир суроолорду окутсак, даярдап келдик эле, анын жооптору менен ким туура жооп берсе, мен белектеримди берейин. Биринчи суроо. Кээ бир булактарда бул имамдын болгону төрт эле окуучу шакирти болгон деп айтылат. Ал кайсы белгилүү имам деген суроо. Ким айтат ушуну? Белгилүү эми исламга басым жасап туралы. Эжем, жээндер активдүү бүгүн. Кайсы имам эле, атын айтып койсоңуз. Ой, кычырып калдым. Келиңиз. Матуриди имамы. Матуриди имамы. Жоопту көрсөтөбүз. Ал имам Матуриди. Азамасы, жээндер, кол чабуулар болсун. Кийинки суроо. Кийинки сурообуз, туугандар. Кыргызстандын эгемендик тарыхында эң көп жыл муфти болгон аалым ким болгон? Ким Санбай ажы? Азыр бул жак көтөрүп калды. Ким болгон эле, апа? Мураталы ажы. Мураталы ажы. Ким Санбай ажы дейт. Максат ажы. Көрсөтөбүз, үч конок жооп айтты. Мураталы ажы Жуманов. Белек сизге, апа. Азаматсыз. Кийинки суроо. Курани Каримде бул амалга чакырган аяттары бар 14 сүрө кездешет. Керек болсо, бир сүрө ошол амалдын аты менен аталат. Бул кайсы амал? Кайсы амал? Кийинки белегибиз бул болсун. Эмне деген амал? Жок. Амал. Жакындашып айтайын, кыймак экен. Эмне деген амал? Намаз ичиндеги. О, мына бир болсо туура жооп бердик. Менин телефонум азыр. Эмне деген? Сажда. Сажда дейт. Көрсөтчү шоу. Кол чабуулар болсун, туугандар. Сажда амал деген бар болобуз. Эң сонун. Кийинки суроону ачайын. Орозо кармоо мусулмандарга хижраттын канчанчы жылы парыз болгон? Хижрат парыз канчанчы жылы? Экинчи жылы. Экинчи жылы. Жообун көрсөтөбүз. Экинчи жылы парыз болгон. Азаматсыз, кудагый. Кийинки суроону ачайын. Ислам мага жардам берди. Менин ким экенимди көрсөттү. Мен жүрөгүмдө мусулманмын жана мусулман болуп өлөм. Ооба, мен каталарга жол берип коюшум мүмкүн, бирок бул ишеним мени туура жолго үндөп барат. Бул сөздөр Казакстанга келген дүйнөгө белгилүү бир инсанга таандык. Дүйнөгө белгилүү болгон инсан Казакстанга келгенде ушинтип айткан экен, туугандар. Ким ал инсан? Ким? Исманов? Жок. Ким? Жамааты ким? Казакстанга Джеки Чан келген да. Дагы. Жакын баштап атасыздар уже сиздер. Көтөрбөй туруп сүйлөй турбайсыздар сиздер, э? Ким деди? Майк Тайсон. Майк Тайсон деп белгилүү дүйнөлүк жылдыз боксчу айткан экен. Азаматсыз. Мынтип кол көтөрүп коюңуздар. Ошондо курсак тойбой атабыз сиздерде. Диетада, диетада. А, диетада? Эмне карабайсыздар анан? Кийинки суроо. Эмне деген мечит болушу мүмкүн? 10 секунд күтөбүз, кийинки баскычка өтөбүз. Кийинки суроону көрсөтөбүз. 10-суроо. Бул «Сеники едим» деген аталышындагы мечит болчу. Кийинки. Бул сүрөт кайсы жерде тартылган? Эң оңой менен жыйынтыктайлы, туугандар. Бул кайсы жерде тартылган? Жок, Кыргызстандын ичинде. Кыргызстан. Эмненин алдында? Жок. Жеңип алып барып бересиз анда. Өзгөн деп экөөнү туура айтты, бирок мунара деди. Имам Саракси деген мечит, ошонун алдында тартылган сүрөт экен. Мына ошол жерге, мечитке намаз кылгандар көрүп каласыздар, э, ушуну. Биз эми алыскы туугандан жакынкы кошуна деп кошуна туугандарды чакырып алсак. Жалпы кошуналар бүгүн өзүнүн Ал эми алдыңыздарга азыр эт устукандар, сый тамактарыбыз келет. Баарыбыз кабыл ала беребиз кезеги менен. Кошуналар, келиңиздер. Сүйүм жердин кени тургандай, мойнуңдагы кая тумардай, көкүрөккө сыймык болуп караймын, көп кыйналып жакшы бир үй кургандай, эй, көп кыйналып жакшы бир үй кургандай. Сүйүм ага мелмелдеген суулардай, айбатта сезимди таң алдында үн алышканыңардай, эй, таң алдында үн алышканыңардай. Келиңиз. Кошуна дегенде кошунанын үч акысы болот экен. Кошуналык, мусулмандык, анан туугандык деп айтылат экен. Ошондуктан айтылат алыскы туугандан жакынкы кошуна деп. Урматтуу аталар, апалар, кош келиңиздер. Аксакалдатып мырзалардан баштайбыз. Келиңиз. Ассалому алейкум, алыстан келген, узактан келген туугандар, кошуналар, кудалар. Эмне дейбиз, Каныбек, ошондо Алланын жолуна барып, парзыңызды аткарып келиңиз, ошо келген зыяраттарыңызды Алла колдосун. Кудай кааласа, будан да чоңуна барып келишке Алла насип этсин. Андан кийин ушу жеңеңкөңүз. Мына ушундай 70 жылдык немеңизди кылып атасыз. Кудай насип кылса, мындан да көп жашаң. Ушу балдардын, небелердин, чебелердин башына ушу көркө болуп жүрө бериңиз. Анан биздин кошуналардын да көркү, аксакал болуп жүрүңүз. Эми биздин эң неме чечсиз аксакал, насип кылса, ушу кошуналардын баардык жакшылыктар тойлорунда бирге болушат, насип этсин. Айткан Алладан тилегениңиздин баардыгын Алла берсин сизге, рахмат. Рахмат чоң. Апалардан улантабыз. Келиңиз, келиңиз, келиңиз. Анан. Куш келипсиздер, меймандар, бүгүнкү ушундай жаркылдаган тойго. Сапия эже, Канеке, кылган зыяратыңар кабыл болсун. Анан мына кош той болуп атыптыр, баардык тоюңар кут болсун. Анан баягы ата журттан эжелер, абалар сүйлөштү, аябай жакшы сөздөр болду. Ошол сөздөргө кошулуп дагы мен сиздерге, үй бүлөңүздөргө чын ден соолук, узак өмүр, дайым жакшылыктардын үстүндө, сый урматтын үстүндө жүргөнүңөрдү каалайм. Анан коңшулар, баардыгыбыз тынч аман болойлу. Ушундай жакшы тойлордо, жакшы күндөрдө көп отурганга насип кылсын. Чоң рахмат сизге. Дагы келиңиз. Ассалому алейкум, ушул жердеги жамааттар, Сапия дос, Каныбек ака, ушу сиздердики кош майрам болуп атат, 70 жылдык юбилейиңиз. Жашаганыңыздарга 50 жыл болуптур. Бул 50 жыл деген өтө чоң убакыт. Анан эми умра сапарына барып келипсиздер. Ушул умраңыздар кабыл болсун, ар дайым үйүңүздөрдө жакшылыктар болсун. Балдарыңыз апарыптыр, ушулардын ден соолугу болсун, өмүрлөрү узун болуп, ар дайым жакшылыктар жашалап жүрө берсин. Ушу Каныбек менен Сапия досум биздин көчөгө келгенден баштап биздин көчө деген жаркырады, бизге баш болду, аксакалдык маслихатын айтты, жакшы сөздөрүн айтты, жакшы жакшы ниеттерин, көп көп кылган иштери көп биздин көчөгө. Кудай кааласа, мындан кийин дагы ушу сиздин жакшы сөздөрүңүз көчөгө кабыл болсун, ниеттериңиз бизге кабыл болсун. Ушул жерде отурган кол кошуна, тууган уруктардын баары аман эсен болуп, ушу сиз барган сапарларга биз дагы барып зыярат кылганга Кудай жеткирсин. Тынч аман болуңуздар, кол кошуналар. Рахмат. Самая стильная женщина деген бай сизди баягы. Келиңиз. Эмне дейт элем, кандай жакшы сөздөр айтылып кетти. Каныбек, Сапия, барып келген умрага барып келгендер кабыл болсун. Экөөң юбилейиң менен куттуктайм. Силерге узун узун өмүр, чын ден соолук. Дос, дагы ушул жаштан Кудай дагы бирди берсин. Баары эмне тилесеңер кабыл болсун. Ошо балдар апарып келиптир, балдардын ошо ден соолугу болсун, бала чакасынан, неберелеринен көрсүн, силердей сыйда болсун. Эмне максат кылсаңыздар, максатыңыздар баары кабыл болсун, ден соолук самый главный. Юбилейиңер менен куттуктайм, куттуктайм, куттуктайм. Ой, рахмат, апа, бар болуңуздар. Калгандар кошулуп коебуз анда. Бар болуңуздар, куттуктайбыз, келиңиздер. Беректер болсо берип өтсөңүздөр болот. Жакшылык тилейбиз, бар болуңуздар. Бул дүйнөдөн ачкан менин үнүмдү, жарык кылган көдөндөгү түнүмдү, сенин гана аман жүргөн караның. Мен сен үчүн дакта бирден сүйүмдү, эй, мен сен үчүн дакта бирден сүйүмдү, сенин гана аман жүргөн караның. Мен сен үчүн дакта бирден сүйүмдү, эй, мен сен үчүн дакта бирден сүйүмдү, эй, мен сен үчүн дакта бирден сүйүмдү. Этке турабыз. Убайымы тартып алыста, унутуп. Бардык нерсени зарур болуп ансыз да сагындым туулган жер сени, зарур болуп ансыз да. Белектерди берип орун алабыз. Кана, апалар, келиңиздер, орун алып беребиз. Урматтуу меймандар, кыргыз эли дүйнө элинен өзгөчөлөнгөн элбиз. Негизи эмнебиз менен? Мына ушундай той аштарыбыз менен кеминде 300дөн ашык адам чакырып, той берип, казы карта, чучук тартып, уча тартып, эт устукан, сый салт, мына ушул өзгөчөлүктөр менен бааланып келебиз. Көөнөрбөс кыргызымдын улуу мурасы болгон мына бүгүнкү той ээлеринин сиздерге болгон эт устукандарын, сый тамактарын тартуулайлы. Кана, келиңиздер, эң сыйлуу тамактарыбыз, эт устукандар. Бай карбыз алып келип атасыңарбы? Рахмат. Сапия апабыздын бирге иштеген жамааты, жетинчи стол. Мараттын. Дал ушу жамаатыңыздар менен баарыңыздар келип бериңиздер. Кана, чогуу чыгабыз, урматтуу айымдар, мырзалар. Кайын журту, Чынаранын кайын журту. Могул жерден эки столго мен белек жетелеп, ар бир стол алып келсин. Могул жерде дагы бир столубуз бар. Стол жок, алыңыздар. Кана, келиңиздер, жетинчи столдо отурган биздин аталар, апалар. Бүгүн өзгөчө отуруп беришти бул конокторубуз. Сапия апа, келиңиз. Кайда кетти? Сапия апа, келиңиз. Сиздин экинчи үй бүлөңүз келди. Ал деген чогуу иштешкен жамаат. Кош келиңиздер. Бүгүн жакшы отуруп бердиңиздер, апалар, силерге да чоң рахмат. Кимден баштайбыз, а? Келиңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу Жаныбековдордун үй бүлөсү, мына Каныбек менен Сапия эженин жакын адамдары, тууган уруктары, кону кошуналары, санаалаштары. Мен дагы Сапия эженин баласымын десем, көбүңөр тааныйсыңар, мына кону кошуналар ушул жерде отурган. Мен 2014-жылы Кудай ырыскыны кошуп, Ошко мектептен которулуп, университетке ишке келип, Сапия эже менен чогуу иштеп калдык. Келсем, Сапия эже дагы жаңы ишке келиптир. И мен дагы жетекчи болуп келдим. Кудай бизге ырыскыны кошуп, Сапия эженин үйүнө тушма туш 12-көчөдөгү Токтор Регемел Самидиновичтин ректордун үйү бош экен. Ректор ушул үйдө жашаптыр, пока үй алгыныңча деп, Сапия эже менен тушма туш кошуна болуп жашап калдым. Көрсө, Сапия эже мен апам менен мына жанында турат. Апам менен тең экен. Мен бунун дагы аяш уулум, аяш апам болуп калды. Каныбеке менен, Сапия эже менен, балдары менен таанышып, и Сапия эже менен чогуу иштеп, Сапия эже колумда иштесе дагы өзүм апамдай болуп, ишканага келгенде дайым ысык чайын кайнатып, анан курсагын эч капа кылбаган адам, дайым убактада тамак жасап коет. Ошентип биз жүздөгөн Студенттер менен 10 жылдан ашык чогуу иштедик. Студенттер жатаканасында эжем вахтерша, мен комендант, мугалим, историк, юрист. Ошентип мен кошуна дагы и Аяш апам дагы ар тараптуу биз жакындашып кеттик. Мына кошуналарыбызды көрүп атасыз, алтындай болгон 12-көчөнүн адамдары менен дагы бир туугандай болуп ошол жерде жашап келдим. Мен ушул мындай үч азыр мероприятие бирдей болуп атыптыр. Мен мындан аябай кубанычтамын. Каныбеке, Сапия эже, ушундай балдарды, жакшы балдарды тарбиялаган экенсиң. Мына үлкөлөрүмү азаматсыңар, мына силердин батаңарды алайлы деп ушундай силерге сый урмат көрсөтүп атат. Алла ыраазы болсун, кылган зыяраттарыңар кабыл болсун, өмүрүңүздөр узун болсун, ден соолугуңуздар мындан да чың болсун. Каныбекеде принциптүүлүк бар, ушундай бир аксакалдар үлгү ала турган бир өзүнүн мүнөздөрү бар. Мен бул адам менен, бул Айша апам менен, Айша эне менен дайым сыймыктанып жүрөмүн. Биздин ушул көчөдө майрам экен, бүгүн мына Кыргызстандагы ушул үй бүлөдө майрам экен. Кубанычыңарга мен шериктешмин. Дайым ушул эли журтубузда ушундай жакшылыктар көп болсун, эли журтубуз тынч болсун. Ошо тынччылык болсо, ушундай заманыбызда тойлор көп болот. Дайым жакшылыктар жетелей берсин. Силер кошо карып, ушу бала чака, небере чеберелердин урмат сыйын көрүп, тойлорунда баш каш болуп, батаңарды берип жүрө бергиле. Бизди дагы силерге окшош ушундай умра сапарларына, ажы сапарларына барып келиш, силерге окшош балпайган аксакал болуш бизге насип этсин. Баарыңыздарга чоң рахмат. Урматтуу ушул жерде отурган коноктор, мына балам айтып кеткендей, Сапия досум, Каныбек аяшу, мына мен ушулардын ажыга барып келгенине өтө кубанычтамын. Барып келген ажыңар кабыл болсун. Мен ушул жерден пайдаланып, Маратка, Жыргалга, Канатка, ушул балдарга баардыгына кубанып рахмат айтам, айланайындар. Мына силерди ушу досум Каныбек аке, силер жакшы тарбиялаган экенсиңер. Мына ушулар, силер жөнөттүңөр, силер неметтиңер. Мына силер ырааза чоң мындай бакытка эриштиңер деп мен кубанып турамын. Азыр барганыңар кабыл болсун, айланайын. Ушу Канат, баардык ушул балдары, Сапия досумдун балдары, өмүрүңөр узун болсун, өрүшүңөр жайык болсун. Силерге окшогон балдарды ушул жерде отурган баардык ата энелерге насип этсин, айланайындар. Баардык балдар эле жөнөтө бербейт. Мына азаматсыңар, өнүп өскүлө. Орток досум, сиздерге дагы, Каныбек аке, мына барып келдиңер. Силер дагы өмүрүңөр узун, кошо карып, улдан урмат, кыздан кызмат көрдүм. Небере чөбөрө кетишкен Кудайым эбере кебереге жеткизсин, кошо карагыла, бизге дагы насип кылсын. Баардык дүйнө жүзү тынч болсун, аман эсен жүрөлүк. Чоң рахмат сиздерге, бар болуңуздар. Калгандар кошулуп койсо керек, куттуктасаңыздар болот ага. Чоң рахмат, жакшылыктар болсун, ийгилик каалайбыз. Рахмат, бар болуңуздар. Каныбек ата менен Сапия апанын үй бүлөсүн чакырам. Бүгүнкү жакшылыкты уюштурган деги эле жалпы эле бир туугандар жамаатын чакырам, келип коюңуздар. Улуулатып чакыра турган болсок, келиңиздер. Канат агабыз бул жерде, мына Жыргал ага. Келиңиз. Марат ага, келиңиз. Гүлжигит ага, келиңиз. Динар эжем Москвадан, Чынар эжем, келиңиз. Нури, жалпы жеңелер жамааты, бир туугандар жамааты, агалар, жеңелер, баары чогуу чалам, келиңиз, келиңиздер. Калмамадаге жанагындай сөздөрдөн кийин сиз чыкпасаңыз болбойт бул жака. Кандай сөздөрдү сүйлөдүңүз, э? Акмарал жеңе. Акмарал жеңе. Келиңиз. Урматтуу туугандар, аш келди. Анан биз ак бата кылгандан кийин операцияны баштайбыз, буюрса, пакет оперейшн дегенди. Азыр көңүл бөлөбүз. Бүгүнкү жакшылыкты уюштуруп аткан мынакей бир тууган асылдар келип отурат. Кайда барба, кандай күндү кечирбе, бассаң, турсаң, жатсаң дагы кечинбе. Балалыктан мээрим бөлүп чоңойткон ата-энең болсун дайым эсиңде деп. Мынакей ата-энени урматтап, башкаларга үлгү болуп аткан биздин бир туугандар. Мунун арасында Канат агабыз бар. Канат ага, сиздин да зыяратыңыз кабыл болсун. Марат ага, сизге Аллах ыраазы болсун. Кимден баштайлы? Улуулатып баштайлы, э? Жыргал ага. Калмамат агамбы? Калмамат агам, эми башкача сүйлөйбүз, бир туугандардын арасына келбиз. Анан кийин Жыргал агам улантат. Келиңиз. Алла ыраазы болсун. Жана мен өзүм оюмдан айтып койгом, дагы эле айткым келет. Себеби канчалык көп сүйлөсөм жараша берет. Себеби агам менен жеңем, энем менен келинимдер барып келиптир Алла жолуна. Ар эми умрага барып келишти, мындан кийин чоң ажыга барып келгиле, чоң ажыда ушундай жолугушалы. Ар дайым ден соолукта болгула, бактылуу болгула, бай болгула, ар дайым жакшылыктар коштоп жүрө берсин. Чоң рахмат. Эми Жыргал агама берейинчи, мен аябай толкунданып турган иним. Мени сынаба деди. Макул. Бирок Канат агама берейин, Канат агабыз дагы мынакей мен жогоруда айтып өттүм, пайгамбарлар басып өткөн издерди көрүп, Раузага кирип, пайгамбарыбыздын жаткан жерине салам айтып, андан ары барып, Харам мечитке барып, биздин Кабатулланы айланып, мына кандай гана сезимдер, туугандар, ал жерге баргандар гана жакшы түшүнөт. Зыяратыңыздар, кылган дуа, ибадатыңыздардын баары кабыл болсун. Сөз сизде. Ассаламу алейкум, туугандар, ата журт, тага журт, айшенелер, жезделер, жалпы ушул жерде колдоп келген бөлөлөр, бүгүнкү атам менен апамдын ушул кичине эмесине, умра сапарына барып зыярат кылып, ушул элге ушундай бир максат кылдык эле. Ушул келип бергениңиздерге чоң рахмат. Жалпы ушул жерде отурган коноктор, алыстан келген, мына жерде отурган кудалар, кудагыйлар, мен өзүм дагы кошуп кетейин, кайната, ата, эне, баарыңыздарга рахмат. Ушул жерде сыйлап, алыстан ат келдиңиздер. Алла ыраазы болсун баарыңыздарга. Баарыбызга Аллахым ушул жерде зыярат кылып, өзүбүздүн парзыбызды аткарганга ар бир мусулман туугандарыбызга насип этсин. Ушул жерде отурган ата, апа, көп жашаңыздар. Толкундап турам кичине. Өмүрүңүздөр узун болсун. Ушунча бизди өстүрдүңөр. Рахмат, баарыңыздарга рахмат. Дагы бир жолу толкундап турам, кичине сүйлөй албай, өтпестери. Мен сезип турам, что агабыздын жүрөгүндө көптөгөн сөздөр тизмектелип турат, бирок анын баарын айтууга кыйын. Гүлжигит ага, сиз дагы Жыргал агамдын Марат аке, келиңиз, анан жеңелерим, эжелерим берейин. Марат аке, бүгүн эми бүгүн өзгөчө жумуш кылып атасыз, жакшылык баштап, мынакей Кудайым кут кылсын. Ата-эненин батасын алган адам эч качан кем болбойт. Бүгүнкү мааракеңиздерге тойго тойлор улана берсин. Ажылык, чоң ажылыктар силерге насип этсин, иншалла. Бүгүнкү элдин берген ак батасы үй бүлөңүздөргө түз тийсин. Марат агам сүйлөсүн, келиңиз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Туугандар, ата журт, апа журт, тага журт, баардык коңшулар, туугандар, бизди тааныгандар, баарыңыздарга Аллахым ыраазы болсун. Ата энебизди сыйлап келип отурасыздар. Келген кадамыңыздарга ыраазы болуңуздар. Сиздерге чоң рахмат. Жакшы батаңыздарды, ушу биздин үй бүлөгө жакшы тилек максатыңыздарды, дубаларыңыздарды берип кеттиңиздер. Баардыгыңыздардан Аллахым ыраазы болсун. Ден соолукта болуңуздар, үй бүлөңүздөр менен тынч болуңуздар. Сиздерге дагы ушундай тойлор насип кылсын, ушундай күндөр баардыгыңыздардын үй бүлөңүздөрдө болсун. Аллахым баардыгыңыздарга насип этсин. Рахмат сиздерге, туугандар, баардыгыңыздарга. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух баардыгыңыздарга. Ушу кишиге кол чаппасакчы. Баракелде. Агамдын жүрүм туруму өтө бир башкача адам экен, өтө азаматсыз. Чынар айым, келиңиз. Сиз Динар айымдын атынан да сүйлөйсүз. Келиңиз. Саламатсыздарбы, бүгүнкү келген конокторубуз! Баарыңыздарга үй бүлөбүздөн терең ыраазычылык билдиребиз. Айтылган баардык жалпы дубалар кабыл болсун, ар бириңиздердин үйүңүздөрдө тойлор болсун, жакшылыктар болсун. Сиздерге да ушундай умра тойлорго кылганга, ыйык жерлерге барып дуба кылганга насип этсин. Жалпы келген туугандар, сиздерге чоң рахмат, биздин ушундай жакшылыктарыбызды тең бөлүшүп келгениңиздер үчүн. Ар бир кадамыңыздарга ыраазы болуңуздар, чоң рахмат. Азаматсыз, чоң рахмат. Конок келсе төргө өткөрүп тейлеген, эмне десең дагы эч качан таарынычын сезбеген биздин жеңешкалар, жеңелер командасы сүйлөсүн. Кана, келиңиз, келиңиз. Ыраазы болсун, рахмат. Жеңе, аке, жеңе, менин алтындарым, ушу барып келген умраңыз, ажылыктарыңыз кабыл болсун, кабыл болсун, кабыл болсун. Кудайым ушу эмне максат кылып, эмне тилек кылып барсаңыздар, эмне ниет кылып барсаңыздар, баардыгын Аллахым кабыл кылсын. Бүгүнкү торколуу тоюңуздар кут болсун, өзүңүздөргө насип кылсын. Кудайым өмүрүңүздөр арчадай узун кылсын, ден соолугуңуздарды бекем кылсын. Дагы дагы ушундай тойлорду, ушундай эми чоң ажы насип кылсын сиздерди. Аллахым сиздерди чоң ажылыкка чакырсын, балдарыңызга күч кубат берсин. Ошо сиздерди эми дагы чоң ажылыкка чакырсын. Ошо рахмат, балдарыңыздарга да рахмат. Кудайым ушуларга өмүрүн берсин, ден соолугун берсин. Ушулар өзүңүздөр менен өздөрү көбөйүшүп, ушулардын дагы, ушу балдарыңыздардын дагы ой тилеги, ниети, баардыгын Аллахым кабылсын. Тоюңуздар кут болсун. Чоң рахмат, бар болуңуз. Калган жеңе кошуласыздарбы? Чоң рахмат. Эми үй бүлөлүк сүрөткө түшөбүз. Бир тууганча сүрөткө алып коебуз. Каяка сүрөтчүбүз жолборсо? Бир тууган деп сени коргогон, бир тууганга бир тууган. Карайбыз, өтө сонун самалык бүгүн. Бар болуңуздар, төрүңүздөрдө ата энеңиздер бар болсун. Чоң рахмат. Ханды Кудай ураарда өз элине кас болот, байды Кудай ураарда дөөлөтүнө мас болот деген бир жакшы ырсаттар бар. Ушул кимдин калемине таандык, ким айтат, туугандар? Ханды Кудай ураарда өз элине кас болот, байды Кудай ураарда дөөлөтүнө мас болот дейт. Эмне деген сурактар, караңыздарчы. Карабыл жок. Молдо Кылыч эмес, ким? Токтогул Сатылганов айткан экен. Баракелде, баракелде. Түндүкмүн деп элирбей, түштүкмүн деп көбүрбөй, улутумда кыргыз жер деп, уруумда кыргыз деп жүрөгүчү бөлүнбөй. Мына ушул ырсап менен бүгүнкү мааракени жыйынтыктайбыз. Ким автору, ким табат? Түндүкмүн деп илирбей, түштүкмүн деп көбүрбөй, уруунда кыргыз деп, улутунда кыргыз деп жүрөлүчү бөлүнбөй. Ким жазган? Кайсы белгилүү инсан жазган? Элбирбек Иманалиев? Жок, ал эмес, андан улуураак. Ким айтты? Дейт. Ким деди? Уялбай отуруп өтпөй, сен тастап, сен айтпайсың. Ким? Байдала Сарбабаев айткан. Браво сага, рахмат. Урматтуу меймандар, берекени, байлыкты топтоштурган ынтымак, жакшылыкты, кубанычты чарлап жүргөн ынтымак дейт. Ынтымагыбыз арта берсин. Ынтымагы бар элдин таалайы дагы ачылат, ынтымагы жок элдин тапканы бекер чачылат дейт. Кыргыз жерибизде, элибизде тынчтык жана ынтымак бар экен, мына ушундай тойлор болуп атат. Жараткан Алла Таалага чексиз шүгүрлөрдү айтабыз, ушундай жакшы күндү буйруган. Мен эми кайрадан бүгүнкү той ээлерин, ажекелерибизди, юбилярларды жаныма чакырайын. Каныбек атабыз менен Сапия апабызды бул жака чакыралы. Коноктордун толук маалында ак батаны алып берүү бул алып баруучунун милдети болуп калат, туугандар. Андыктан мен өз максатыма жетейин. Ыраазычылык сөз жана ошол атабыздын жакшы бир батасы менен бүгүнкү тоюбузду татыктуу жана маңыздуу жыйынтыктап берели. Каныбек ата, келиңиз. Пакет операциясы башталганда биз корко баштайбыз, алып баруучулар. Анткени бир эле конокту көрүп калсак, маанай түшөт. Себеби коноктун толук маалында бата алганыбыз бул аябай зарыл. Анткени тоюбуздун негизги максаты бата алуу. Урматтуу меймандар, салыштырып бүткөндөр бизди карап отурат. Салыштыра электер ак батадан кийин салыштырабыз. Андыктан баарыңыздар бул жака назарды бөлүп, буруп отурсаңыздар, мен биринчи Сапия апамдан баштайм. Сапия апабыз ыраазычылыгын алып сүйлөсүн, анан эркек киши катары, ата катары, тойдун ээси катары Каныбек атабыз жыйынтыктап, анан ак батасын өзү берет, туугандар. Сапия апабыздын сиздерге болгон ыраазычылык сөзү, келиңиз. Кымбаттуу, урматтуу меймандар, баарыңар дагы бир жолу куш келипсиздер. Мынантип бизди ызаттап, урматтап келип отурасыңар. Бар алыстан кудалар келди, оягы Бишкектен, Оштон, Төштөн, кошуна колоңдор, Кара Сөгөт уюму, Кара Сөгөттүктөр, 12-көчө, балдарымдын бөлөлөрү, бирге азыр иштеген коллегия, кошуналар, баардыгыңарга миң марта рахмат. Туугандарым, эжелерим келди, сиңдилерим келди. Баардыгыңарга рахмат. Баардыгыңар ойлогон оюңарга, тилеген максатыңарга жеткиле. Баардыгыңар узак жашагыла, балдарыңардын күнү күчүн көргүлө. Бизди ушинтип сыйлап, алтындай убактыңыздарды бөлүп, баардыгыңар алыс жакындан келип отурасыңар. Гүлча досума рахмат, алыстан келип отурат, чоң рахмат. Баардыгыңардын ден соолугуңар, Аяшыма рахмат, досум алып келди алыстан. Рахмат, баарыңарга рахмат, коңшулардын баардыгына. Ушунчалык сүйүнүп, тоонума батпай турам силер ушинтип келип отурганыңарга. Чоң рахматымды, ыраазычылыгымды айтам. Дагы бир жолу баардыгыңарга башымды ийип таазим кылам. Рахмат баарыңыздарга. Чоң рахмат. Мына ушундай ыраазычылыгын билдирип отурат. Эми асказ уубуз, ушул уул кыздардын асказ уусу болгон Каныбек атабыздын ыраазычылыгын сөзүн угалы, андан кийин ак батаны өзүнөн угабыз. Келиңиз, ата. Урматтуу коноктор, урматтуу меймандар, ушу келип келгениңиздер үчүн чоң рахмат. Ыраазычылык билдиремин. Алла Тааладан ниет кыламын. Ушу ким кол көтөрүп азыр ниет кылган болсо, ниеттерин Алла Таалам өз дергөөндө кабыл кылган болсун, амин. Жакшылыктарды ушу Алла Таалам эмнени сураган болсо, сурагандарына ниеттерине жетишсин, ойлогон максат тилектерине жетишсин. Келген кадамыңыздарга ыраазы болуңуздар, чоң рахмат. Ушу Алла Таалам менин балдарым ушундай кылып, эхсан кылып, биздин келгенибизге ушундай кылып, балдарым ыраазычылык. Ушу балдарым өмүрү узун болсун, ушу бүгүнкү кылган дубаларыңар баардыгы кабыл болсун. Ушу рахмат сиздерге, ыраазыбыз, ыраазы болуп кетиңиздер. Аллаху акбар. Омин, кабыл болсун. Кандай толкундоо сезимдер! Төрдүн көркү болуңуздар, көп жашаңыздар, 100дөн ашып жашап, 100дүн ашын ашап, бактылуу өмүр сүрүңүздөр. Айланайын, түстүүдөн түгүлмө дейт, айланайын. Ушунчалык жакшынакай бала экенсиң, кандай аял төрөт экен сендей уулду. Рахмат, мээнетиңе рахмат, сенин ушундай тойлорго алып барганыңа. Илимиңе илим, билимиңе билим кошулсун, балам. Рахмат сага, ушундай тойлорду жакшы алып барат экенсиң. Ушундай бизге окшогон 50 жылдык, 70 жылдык умра тойлорду насип кылсын. Сага да уулдан урмат, кыздан кызмат көр, ата энеңди сыйлаган сен дагы. Ушундай жакшынакай бала экенсиң, сага чоң рахмат. Амин, рахмат, рахмат. Жылуу сөз укканда мен да ыйлап берчү элем. Ыйлап берейин да, тойду бүтүрөйүн, туугандар. Бар болуңуздар, урматтуулар, Жараткан баарыбызга ушундай жакшы күндөрдү буйрусун. Бүгүнкү тойдун аркасы менен Жараткан Алла Таалам баарыңыздарга жакшылыктарды ыролу болмосун. Сиздерге кызмат кылган мен Алайдын кулуну, Оштун тургуну Эмирлан Бостонбаев болдум. Көрүшкөнчө саламатта калыңыздар. Чоң рахмат.